Мен мугалиммин. Ал эми ийгиликтин башкы тепкичи кесипти туура тандоодон башталат эмеспи? Ааламда миңдеген кесиптерди дарактын бутагына салыштырсак, ал эми мугалимдик кесип дал ошол дарактын тамыры болуп эсептелет. Мугалим болуп эмгектенип жатып, өз предметимди гана окутпастан, жашоодо өлкөбүзгө эң көркөм адеп ахлакка ээ болгон инсанды тарбиялоо негизги максатым болуп эсептелет. Ар бир мугалим сабагын кызыктуу өтүү үчүн жетиштүү маалымат жана тажрыйбага ээ болууну каалайт. Анткени пайдалуу сабак мугалимдин ийгилигинин башаты. Немис педагогу Адольф Дистервег айтып кеткендей, окуучуга эң маанилүү кубулуш, эң үлгү болорлук сабак, эң жандуу мисал бул мугалим. Мен, Тажибай кызы Айпери, 2010-жылы Ош мамлекеттик университетинин филология факультетине тапшырып, 2015-жылы ийгиликтүү аяктадым. Ошол жылдан тартып Абилаз Эшматов атындагы окуу тарбиялык комплекс мекемесинде кыргыз тили жана адабияты мугалими болуп эмгектенип келем. Мен өзүмдүн педагогикалык ишмердүүлүгүмдө педагогикалык да ишкердик, ментордук, тренердик да жетишкендиктерге жетише баштадым десем жаңылышпайм. Мыкты класс жетекчи, мыкты предмет мугалими аталып, санарип мугалим болууга жетиштим. Мезгилдин жана учурдун талабына ылайык санариптүү мугалимдердин катарына кошулуу максатында сабакта жаңы технологияларды колдонуу менен сабак өтүп келем. Менин сабактарымда түрдүү ыкмаларды, түрдүү программалардын негизинде изденүүнүн үстүндө талбай эмгектенип жатам. Бул менин канаам. 6-В класска класс жетекчиси катары окуучуларым менен тарбиялык сааттарды, тегерек столдорду, диспуттарды өтүп келем. Канаа мектептин мыкты бүтүрүүчүсү Кубаныч Аскаров агайдын атына коюлган. Ушундай мыкты класс менен жана ынтымактуу коллектив менен иштешкениме абдан сыймыктанам. Кесибим кыргыз тили жана адабияты мугалими болгондуктан, дайыма тилдин өсүп өнүгүшүнө салымымды кошууга аракет кылам. Күндү тарттым, билим нурун чачам деп, дарак тарттым, мөмөлөрүн алам деп, билим суусун ар күн сайын куямын, жалбырагы жашыл болуп турсун деп. Дүйнө тааным окуучунун эртеңин, дүйшөн болуп ачайынчы эшигин, дүбүртүнөн дүйнө кетсин жаңырып, деңизинде сүздүрөйүн билимдин. Устаттыктын улуу жолун улай берем, келечекке татыктуу жол курай берем. Бир канатым билим, бир канатым умтулуу, бийиктикке талпынып уча берем.